Assalamu alaikum. Турар ТВнын көрүүчүлөрү, туугандар, кандайсыздар? Талас областы Манас району Покровканын киреберишигиндеги бул ангарды билесиздер. Бул соттун жанында болуп калат, трассадагы Покровканын киреберишигинде. Ушул жака Россиядан сасна жыгачтары келди, Кудай буйрса, мынакей. Өтө жакшы жаңылык. Прямой келет экен Россиядан, демек арзан баада келет да. İçine girip көрөйүк. Азыркы учурда ошол КамАЗ менен түшүрүп аткан экен жыгачтарды. Бааларын да көрөйүк. Бул Баратадан киргенде ошо базанын ичинде, ушу ангардын ичинде болот экен да. Ушул КамАЗтар менен келет. Россиядан прямой келет да. Мынакей ангардын ичи бир сон экен да. Куп-кургак. Кенен экен аябай. Жаңы эле түшүрүп, жыйнап аткан учур экен. Бул чекеден баштайык. Ушундай 4 буштук бурстар экен. Бурстар перемишкага кетет. Булардын да бааларын көрөсүз. Узундары бар экен бурстардын да. Бул жакта. Булар ошондо 10го 10 болуп калат экен бурстар. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Ачылышыңар менен Кудай буйрса элдер силерди күттү ошек аябай. Стройкалар эми башталып атат, Кудай буйрса. Ооба. Эми жыгач керек болот. Россиядан келген ошо сасналар жакшы да негизи. Сасна арзан да. Прямой келип атсыңар да. Прямой Россиядан келет. Саснанын эмнеге жакшы? Бир чети чайыр болот буда. Курт, чаян, паян тешпейт, курттабайт. Ошо жакшы да. Стройкага колдонгонго жакшы болот. Ооба. Арзан азыр акция эме болуп атат. Арзан акция менен келип атат. Жок, акция эмес, эме арзан болуп атат да азырчы. Азыр учурда арзан болуп атат. Потому что майда уже сезон башталат Россияда. И бүткүл Азияда башталат. Анан башталгандан кийин уже кымбаттап калышы мүмкүн. Потому что рубльдин дагы берди ылдый болушу себепкер болуп атат. Эртең бүрсүгүнү ким билет? Рубль өсүп кете турган болсо эле материал кымбаттайт. Азыр арзан кези. Азыр алып койсоңор болот. Бүт. Эми кандай жыгачтар бар экен бир тааныштырып кетпейсиң бул жакты? Бул кандай болуп кетти тактай? 5-18 бар. 5-18, 5-20, 5-12 и 5-10 рейкалар бар. 20-лыктар ушулар, Ушулар, 5-20-лыктары. Рейкалар бар. Бардык түрү бар да, короче, балкадан баштап маурлат, саурлат, эмеге перемичкага, подлист, подшифр, размерлерин чыгарып бере беребиз. 5-20 экен. 5-20. Мына жакта подлисттики доскалар. Булар канчадан эсептелинет эми баалар кандай болот? Эми баалары куб менен сатылат. Штучный болбойбу? Штучный деле сатыла берет. Штучный метрлеп да сатабыз, штучный да сатабыз, кубтап да сатабыз, сатыла берет. Мейли эми куб менен эсептеп берип койсоң ушуну. Куб менен жыгачтын баасы бирдей болот да ушуна куб болгондо. Ооба. Мисалы эми майда жыгачтыкка количество көп болот да, кубка бөлөсүң. Мисалы 19 миңден болгондо количество 19 миң бөлгөндө могудан мисалы 66 штук болот да. Бир кубта 15-тиктерден. Эмеден, 10-дуктардан 15-тиктерден 46 болот, мисалы кымбатыраак болуп калат буларчы. Ошону эле бөлүп коет да кубка салганда. Ошону эле бөлүп коесуң. Мына мисалы 5-20дан 17 эле штук болуп калат будан. 17 эле штук. Бир кубта 17 эле штук болуп калат. Ошону бөлүп коесуң, 19 миңге бөлүп койсоң, ошонун эмелери болот. Булар деле ошол. Негизи чынында ушу куб кандай болуп эсептелинет билбечик да. Өзү ушундай экен да. Ушундай. Элдерде так жана таза эсептеп жөнөтөбүз, аракет кылабыз. Былтыр сөз берип кеттик эле, келебиз деп. Кудай буйрса келдик. Битке кечигип калдык, 1-апрелде дегенбиз. Эми орозо бүттү. Мына орозо бүттү. Келе бергиле. Жетишип калгыла. Мындай задержка болбой, тыным жок келет. Тыным жок келет, ооба. Былтыркыдай эле Кудай буйрса иштейбиз. Тыным жок. Оптовой деп койсо да болот. Оптом алып кетсеңер да болот. Филиалыңар ушул жактабы же Кировкада да барбы? Жок, Кировкада жок, Таласта бар, чоң. Таластын өзүндө бар. Эми таластыктар көрүп кала турган болсо, ошол адрести айтып койбойсуңбу ушул жерден? Таласта болсо биздики Фрунзе көчөсү, Бурзовой база авторынак азыркы. Жаңы авторынактын ичиндебиз. Автошкол барды ошонун ичинде. Таласта чоң филиал ошол жакта.
Доставка жагы кандай окуп атат? Барбы жокпу? Доставка жок бу жерде. Талашта бар. Өстөр алып кетип жакта. Алып кетет. Болду анда мекен жайды айттык. Башында ушул жакка келиңиздер. Жакшы болуп турго. Мынакей. Арзан жыга чизде ушу Киревка, Таласка кыдырбай эле ушул жакка келсеңиздер болот экен. Телефон номерин калтырдык экранга. Ошого байланышып келсеңиздер болот. Эми иштөө убактылар кандай бул жерде? 9-тан 6-га чейин иштейбиз. 9-тан 6-га чейин болот, Выходной күндөрү барбы? Выходной жок. 9-тан 6-га чейин. Жакшы экен. Бурсту көбүн бир айтып берип койбойсуң, канча бурс болуп калат бир купта? 18 штук бир куп. Рахмат. Мына баарын түшүндүрүп айтып берди туугандар. Эми келиңиздер.